Оштогу чыргайланган көкбөрү милиция 25 адамды кармады. Өлкөнүн келечеги президенттин футбол ойногону жана башкалар боюнча Жапаров маек курду. Илмий жогорку кеңеш ишин баштады. Берүүдө ушул жана башкалар болот, саламатсызбы? Бишкекте 1-класска кабыл алуу үчүн акча упузалаган дагы бир мектеп директору кармалды. Ал атайын эсеп ачып ошого акча которуп турганын УКМК билдирди. Директорга 30 000 сомдон 100 000 сомго чейин которуулар болгон жана 40 000 сом которулгандыгы жөнүндөгү тастыктаманы алып жатканда кармалды. Эгемендүүлүктүн 32 жылдыгы кече Ош шаарында белгиленип, президент баш болгон бийлик өкүлдөрү 2-чи борбордогу майрамдык иш-чарага катышты. Майрамга карата көкбөрү боюнча президенттик кубок өткөрүлүп, бирок тилекке каршы оюн массалык башаламандык менен аяктады. 31 августтун кечинде социалдык тармактарда Оштогу Төлөйкөн ат майданында жаалданган топ беттешүү өткөн таланы көздөй жүгүрүп баратканын чагылдырган тасма тараган. Көлөрдүн айтымында оюндун жыйынтыгына нааразы болгон айрым күйөрмандар ортодогу калысты уур токмокко алышкан. Ош облусунун достук командасы менен Талас облусунун ынтымак командалары чечүүчү беттешүүгө чыгышып, жыйынтыгында өлкө башчынын байкесин ынтымак 2-1 эсебинде жеңип алган. Жеңилүүнү көтөрө албаган күйөрмандар оюндун калысын сабап, президенттин көзүнчө массалык чыр чыгарышкан. Улуттук оюнду чууга айландыргандарды социалдык тармакта сынга алып жатышат. Ажообуздун бул абалын көрүп жаным кейиди, боорум ооруп турат. Президентибизди мамлекетибиз үчүн маанилүү майрамда сыйлап койсок болмок. Кудайдын жердеги көлөкөсүн көзгө илбей, бул ээн баштыкка барганыбыз өтө уят. Кыргызстанды гүл кылып берген укмуш ажо келсе дагы талкалап, таш талканын чыгарып беребиз. Биз өзүбүз өнүккөнгө, дөөлөттү күткөнгө даярбызбы? 32 жыл бою эгемендүүлүгүбүздүн турганына таң калам. Биз качандыр бир өнүгөбүзбү? Билим маданияттуу өнүктүрмөйүн кейиштүү кебете уланат. Кыргыз элин уятка салышты. Жер жүзү көрдү булардын жапайычылыгын. Этиканын, тартиптин жоктугун көрсөтүштү. Жоопко тартылышсын. Окуя боюнча УКМК төрагасы элге кайрылып башаламандыкты уюштуруп провокация калдыргандар жазаланарын билдирди. Бул деген спорт, бул деген оюн. Ким утат, ким утулат, ал деген ошон үчүн спорт болот. Спортто бир адам утат, бир адам утулат. Утулган утканы ачуусу керек, алдырбаш керек. Ошондон жакшылап даярданыш керек. Утканга да ыраазы болуш керек, утулганга да ыраазы болуш керек. Ал эми ошол жерде жасалган кээ бир провокаторлордун жасаган иштери боюнча азыр мен уже тапшырманы бердим укук коргоо органдары, коопсуздук органдары. Азыр ошол жердеги бардык видеолорду, ошол жерде болгон фактыларды топтошуп, кайсыл адамдар ошого кириптери болгон, кимдер ошону баштаган, кана кимдер ошогон себепкер болгондорду баарын аныктап, тактап, мыйзам чегинде ар бирине мыйзам чегинде чара көрүлөт. Ал эми бүгүн 1 сентябрда жаңжалга байланыштуу 25 адам кармалып милицияга сурак берип жатканы маалым болду. Милиция алардын аракетиндеги мыйзамсыздыктар аныкталса жоопко тартылышарын билдирди. Саламаттыкты сактоо министрлиги чырда 7 адам жаракат алганын, алардын бири күч органдарынын кызматкери болгонун, ал мээси чайкалган деген диагноз менен ооруканага жаткырылганын маалымдады. Мындан тышкары амбулатордук жардам үчүн 100 жакын адам кайрылган. Ошондой эле тез жардам унаасы талкаланып, айдоочусу ооруканага жаткырылды.
Al arada mamleket başçı Sadır Japarov Kavar Ulutuk Agentliğine gezektegi mayegin berdi. Anda al mamlekettin 20-30 yıl aldıngı gelecegin görü bilerin. Aldın al aytkandarı daim tura gelgen özgöçölügü barakenine toktoldu. Men maqtanganday bolboyun. Mamleketüzdin emne bulorun, kaysıl jol menen ketsek tüz jolgo tüşörün 20-30 yıl aldın ala görü bilgen jağım bar. Aldın ala aytkandarım daima tura gelip kalat. Bul mağa Kuday tarafından berilgen sezim bolsa gerek. Негизи ар бир адамда болот мындай алдын ала сезимдер. Учурда болуп жаткан жагдайларды көрүп туруп эле келечеги кандай болорун божомолдоп койсоң болот. Кечээ эле эгемендигибиздин 32 жылдыгын белгиледик. Келечекте Кудай буйруса 100 жылдыгындагы белгилейбиз. Ошондой эле Жапаров майрам күндөрдөгү Барселона клубуна каршы оюндун жүрүшүндө эмнеге чыгып кеткени дегеле президенттин футбол ойногонун сындагандарга жооп берди. İki tayımdı ten ayağına çeyin oynusum dele çarçamağı mesmin. Çıkıp ketkendin sebebi meni bu yolga kaytartıp koyuşuptur. Oyundu baykasanar canımdan çıkpay koydu. Anısı az gelgensip çavulga ötördü, bilekten bekem karma aldı. Ey jigit, karmabay oyna dep gülüp kayrılsam, sorry, sorry, geçiresiz dep gülüp koyat. Kayrıyla karma olat. Kıskası Barcelona'nın baldarı joldoştuk betteşü de emes. Kadimki çempiyonatlarda oynayıp jatkanday ayabay çoğun joopkerçilik menen oynayıp jatıştı. Anan elestetiniz futbolunun legendası bolsa, menden 10 jaş kichüü jaş bala bolsa, meni oynatmak bele. Ошол үчүн менин ордума жаш балдар кирсин. Бир аз да болсо командага күч кошот деген ой менен эле чыгып кеттим да жаш балдарды киргиздик. Кыргызда жыргаганымдан жылкычы болуп турмунбу деген сөз бар. Анын сыңарындай күндө эле футбол ойноп жүрөт дейсиңерби? Убактым да жок. Бир жылда 2 күн ойнойт экенбиз. Май анан декабр айында министрликтер арасында мурас аттуу футболдук турнир болот. Эмне үчүн бул турнирди уюштурдук? Жаштарга пропаганда, үлгү бололу дедик. Bankçılığa girip gitmeyi, zaman işlerine barbay, gireli geçke, kompüterde oturbay, sportko kızıksın dedik. Eske salsak 30 Ağustos'ta Bişkek'teki Dölö Nömürzaqov stadionunda Barcelona klubunun ardager oyuncularına karşı. Kuramında Sadır Japarov girgen Aziya legendaları betteşken. Oyun 3-0 esebinde jıyıntıkталып Barcelona jeñişке жеткен. Siz Arça Medianın jaңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ген прават иши боюнча камактагы саясатчы Равшан Жээнбеков кыйноолорго кабылып жатканын билдирип, эл аралык уюмдарга, укук коргоочу омбудсменге кайрылуу жасады. El aralık hukuk korgo uyumlarına, kıynoolorgo karşı uluttuk borborgo, ombudsmenge, hukuk korgoçularga, maga karata UKMK'nın körsötmösü menen türmödö kıynoo jana куугунтук уюштурууда 5 күндөн бери күнүгө тинтүү болуп эч мыйзамсыз буюм таба албай бүгүн СИЗО 1'din кызматчылары сыз деңгээли өтө жогору муздак эч кандай шарты жок камерага камашты. Менин сыз муздак камерага жатууга ден соолугум жол бербейт деп айтканыма карабастан жарым подвал бир кабатка которушту. Түрмөдөгү медкартамда ден соолугумдун туура келбеси көрсөтүлгөн. Түрмөгө камалганы мени гана жалгыз 4-үнчү жолу башка камераларга которуп атайлап кыйноого алышууда. Бул кыйноону тергөө абагынын жетекчилери УКМКнын буйругу менен жасап жатышкандарын билип эле турам. Жапаров менен Ташиев менин үй бүлө мүчөлөрүмдү, жакындарымды, досторумду камап, угунтуктап бүтүшүп, эми мени атайылап оорутуп өлтүрүү үчүн ден соолугума туура келбеген сыз муздак камерага камашты. Жапаровдун оппоненти саясий туткун Равшан Жээнбеков. 1 сентябрь 2023 жыл. Белгилей кетсек, Равшан Жээнбеков бийликке кескин сын айтып, өзүн оппозициялык саясатчы экенин ачык билдирип жүргөн саясатчы. Жогорку кеңеш жайкы тыныгуудан кийин бүгүн 1 сентябрда ишин расмий баштады. Парламент төрагасы Нурланбек Шакиев күзгү сессияны ачып, аймактарда аткарылып жаткан иштерге токтолду. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 83-чү беренесинин 1-чи бөлүгүнө жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 32-чи беренесинин 1-чи бөлүгүнө ылайык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 7-чи чакырылышын кезектеги сессиясын ачык деп жарыялайм. Ак мөңгөлү аска солор талалар элибиздин жаны менен барабар сансыз кылам ала тоо
olsun mekendep saktap geldi bizdin ata babalar. Жогорку кеңештин азыркы 7-чи чакырылышынын депутаттары 2021 жылы 29 декабрда ант берип ишке киришкен. Баса буга чейин диплому жасалма болуп, мандатынан ажыратылган Фархат Исмаилов бүгүн парламентте жүргөнү байкалды. Коомчулук анын кайра мандат алганын же коштошкону келгенин түшүнө албай бар. Бүгүн 1 сентябрда Кыргызстан жана Орусиянын президенттери Садыр Жапаров менен Владимир Путин Кыргызстандагы кыргыз-орус мектептерине курулушун баштоого старт берди. Иш-чарага Путин видео көпүрө форматында катышат. Бул тууралуу Садыр Жапаровдун басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Ал Facebook'тагы баракчасына 1 сентябрда Орусия салып бергени жаткан 3 мектептин курулушу расмий башталарын жазды. Ага ылайык мектептер Бишкек, Каракол жана Баткен шаарларына курулат. Орусия билим берүү долбоорунун алкагында Кыргызстанга 9 мектеп куруп берери былтыр жыл аягында белгилүү болгон. Анда бул мектептердин бүтүрүүчүлөрү 2 үлгүдөгү Кыргызстан менен Орусиянын аттестаттарын алышары айтылган. Кыргызстанда TikTok'ту жабуу чечиминде эч кандай геосаясий өңүт жок. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Маданият министрлигинен билдиришти. Ведомствонун билдирүүсүнө караганда, бул чара балдардын адеп-ахлактык тарбиясына терс таасирин тийгизип, психологиялык саламаттыгына зыян келтирүүчү маалыматтардан коргоого гана багытталган. TikTok социалдык тармагында балдардын ден соолугуна жана өнүгүүсүнө зыян келтирүүчү маалыматтарга жеткиликтүүлүгүн чектеген функция жок. Ошондой эле анда тиркемедеги маалыматка кирүү учурунда колдонуучулардын жаш категориясын көзөмөлдөө функцияларын камсыз кылуу каралган эмес. Жогоруда айтылгандардын негизинде жана Кыргыз Республикасынын Маданият, Маалымат, Спорт жана Жаштар Саясаты Министрлигине жолдонгон көптөгөн кайрылууларды эске алуу менен министрлик Кыргыз Республикасынын аймагында TikTok кызматын токтотуу чечимин кабыл алды. Белгилей кетсек, 30 августта Маданият министрлиги Кыргызстанда TikTok социалдык тармагын бөгөттөө чечимин кабыл алган. Аптанын ушундай кабарлар менен Жыйынтык Тайм көрүшкөнчө аман туруңуз.